Бир аял кишини атып таштады деп унчукпай отура бербестен, ошого биз дагы жоопкер экендигибизди сезишибиз керек. Биз дагы ошонун эле катарында, мына мен дагы жоопкер экенимди сеземин. Ошол бала аялдын алдында, ошол Жибек аттуу кыздын, келиндин алдында баарыбыз жоопкер болдук, баарыбыз жоопкер болдук. Дагы бир жолу белгилеп айтып коеюн: ал Жибек аттуу кызга коргоо баракчасы колуна тапшырылган. Аны биз коргошубуз керек эле, аны биз сакташыбыз керек эле. Ошол зөөкүр күйөөсүнүн алдында биз чараларды көрүп турушубуз керек эле. Ошол күйөөсү сезиш керек болчу, биздин ал аялды коргошубузду билиш керек болчу. Ал эми биз аны жасабастан, кагазды колуна берип койдук, болду эми, кандай жашасаң, ошондой жаша деп тим койдук. Байкай албай калдык биз ошону, биз ошону сезбей калдык. Биз ошого күчүбүз байкаганга, сезгенге, ошону коргоп сактап калганга мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок. Мындай нерсе мындан ары кайталанбаш керек. Дагы бир жолу айтайын.